Кыргызстанда 13 майга карата коронавирус жуктурган жаңы 7 очор катталды. Бир сутка ичинде коронавирусту аныктай турган 1421 лабораториялык анализ жүргүзүлүп, анын ичинен 7 адамда коронавирус аныкталды. Алар Ош облусунда 1, Нарын облусунда 1 жана Чүй облусунда 5 учур бар. Ал эми сутка ичинде 17 бейтап коронавирустан айыгып ооруканадан чыгарылды. Жалпы коронавирус жуктурулгандардын саны өлкө боюнча 1044, айыккандардын саны 726 адамга жетти. Ички иштер министрликтин Кыргызстандын Орусиядагы өкүлчүлүгүнүн 2 кызматкеринен коронавирус аныкталды. Бул тууралуу Кыргызстандын ички иштер министри Кашкар Жунушалиев парламенттин конституциялык мыйзамдар мамлекеттик түзүлүш комитетинин жыйынында билдирди. Анын айтымында Орусиядагы Кыргызстандын ички иштер министрлигинин өкүлчүлүгүндө 4 кызматкер иштейт. Учурда анын 2 коронавирус илдетине чалдыгып ооруканада жатат. Министр кызматкерлери кандай шартта вирус жуктурулганын айткан жок. Саламаттык сактоо министрлигинин акыркы маалыматына ылайык, Кыргызстанда 22 милиция кызматкерине вирус жукту жана алар илдетке негизинен кызмат учурунда кабылышкан. Өзгөчө авал режим учурунда коронавирус инфекциясынын жайылуусуна жол бербөө боюнча иш-чараларга тартылган укук коргоо органдарынын тиешелүү түзүмдөрдүн аскер кызматкерлердин бардык тийиштүү компенсациялык төлөмдөрү төлөнөт. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалый Абылгазиев Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңештин укук тартиби, кылмыштуулук менен күрөшүү жана коррупцияга каршы аракеттенүү комитетинин отурумунда билдирди. Ал депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, буга чейин парламенттин жыйынында айтылган анын сөзү контексттен тыш чечмеленгенин белгиледи. Тийиштүү мыйзам өкмөттүн чечимдери бар жана биз аларды аткарабыз. Бул маселе боюнча көйгөй жок, акча каражаты бар, деди өкмөт башчы. Ал баса берилгендей пенсияларды, айлык акыларды, жүрөк пулдарды жана башка социалдык төлөмдөрдү төлөө боюнча маселе жок. Кыргызстандын куралдуу күчтөрүнүн башкы штабынын башчысынын орун басары Нурлан Чоумоев 12 майда парламенттин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинин жыйынында депутаттардын суроолоруна жооп берип жатып, Орусияда аскердик окуу жайлардагы 520 кыргызстандык курсант жакынкы күндөрү Бишкекке алынып келиндерин билдирди. Москва жана Омскиде 2, Санкт-Петербургда бир жолку каттам менен алып келебиз. Орусияда 520 офицер курсант окуп жатат. Алардын окуусу аяктагандыктан алып келип жатабыз. Ошол 5 каттам менен келишет, деди Чоумоев. Кыргызстандын саламаттык сактоо министрлигинин эсебине 137 миллион 288 миң 648 сом чогулду. Анын 134 миллион 144 миң сому медициналык кызматкерлерге кошумча төлөм үчүн багытталган. Өкмөттүн жардам каражаттар боюнча түзүлгөн Help COVID KG сайтындагы маалыматка ылайык, саламаттык сактоо министрлигине чогулган акчанын 78 миллион сому коротулду. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин эсебине 17 миллион 293 миң 262 сом түшкөн. Анын ичинен 16 миллион 139 миң 996 сом коротулду. Ал эми Бишкек мэриясынын эсебине түшкөн 7 миллион сомдун 2 миллион сомдун ашыгы жумшалды. Экономика министрлиги өлкөдөгү кырдаалга байланыштуу ишкер чөйрөнү колдоо максатында өкмөттүн 2018 жылдын 17 декабрындагы номер 586 ишкер субъекттерин текшергүү убактылуу тыюу салуу тууралуу токтомуна өзгөртүү киргизүү жөнүндө токтом долбоорун иштеп чыгып өкмөткө сунуш кылды. Ал долбоордо ишкерлерди текшерүүгө киргизилген мораторийдин мөөнөтү 2022 жылдын 1 январына чейин узартуу каралган. Министрлик буга чейин өкмөттүн аталган токтомуна ылайык мораторий 2019 жылдын 1 январдан тартып 2021 жылдын 1 январына чейин киргизилген. Мухаммедкалый Абылгазиев башкарган өкмөт бул токтом менен ишкерлерди жөнү жок текшерүү тыйылганын, бул ишкерликти колдоодогу негизги жетишкендик экенин билдирип келет. Бирок айрым ишкер биркмелер бул токтом кагаз жүзүндө калганын сындап жүрүшөт. Өлкөдө коронавирус илдетине байланыштуу ири ишканаларда киргизилген өзгөчө абал көпчүлүк ишкердин ишин токтоткон. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөш боюнча мамлекеттик кызмат Жогорку Кеңештин депутаты Кубанычбек Жумалиевдин мүлкү боюнча сотко чейинки териштирүү башталганын маалымдады. Финансы полициясынын маалыматына ылайык, Жумалиевдин мүлкүнө байланыштуу ишти башкы прокуратура Жазы кодексинин 323, мыйзамсыз байуу жана 324 беренеси кызмат адамынын ишкердикке мыйзамсыз катышуусуна ылайык кылмыштар менен жоруктардын бирдиктүү реестрине каттаган. Учурда депутаттын мүлкү текшерилүүдө. Ушул эле күнү Ички иштер министрлиги мурда
Кандагы прокуратура кызматкери Сыймык Жапакеевке карата сотко чейинки териштирүү башталганын кабарлаган. Мекеменин басма сөз кызматынын өкүлү Адина Шаршеева билдиргендей, ал боюнча арыз менен ички иштер министрлигине жогорку кеңештин депутаты Куанчбек Жумалиев кайрылган. Арыз 7-майда жазык кодексинин 264-беренесинин 3-бөлүгүнүн жарандарга зомбулук көрсөтүүгө чакырыктарынын негизинде каттоо алынды. Ички иштер министрлигинин маалыматына караганда, сотко чейинки териштирүүнүн жүрүшүндө Жапакеевдин сот үстүндөрдөгү маалыматтары, видео кайрылуулары толугу менен иликтенип чыкты. Сөздөрүнө лингвистикалык экспертиза дайындалды. Кыргызстандын улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитети мурдагы депутат Каныбек Осмоналиевдин сурагы бир эле жолу өткөрүлдү деген билдирүүнү төгүнгө чыгарды. Мекеменин 12-майдагы билдирүүсүндө сотко чейинки өндүрүштүн алкагындагы тергөө иштери уланып, Осмоналиевдин түздөн-түз катышуусу менен жүргүзүлүп жатканы айтылды. Ошондой эле маалыматта Осмоналиев 2020-жылдын 2-мартындагы митингдин тынч өткөрүлүшүнө жана талаптагыдай аякташына жоопту экенине карабастан, өз сөзүндө мамлекеттик башкарууга байланыштуу ар кандай маселелерди козгоп, катышуучуларды агрессивдүү аракеттерге түртүп, кырдаалды курчутуу максатын көздөгөн боюнча жетиштүү далилдер чогултулган деп жазылган. Парламенттин мурдагы депутаты Каныбек Осмоналиев быйыл 2-марттагы окуя боюнча кылмыш жаза кодексинин 39 жана 309-беренеси бийликти күч менен басып алууга аракеттенүү менен козголгон кылмыш ишинде башкы фигуранттардын бири. Учурда УКМКнын тергөө абагында. Осмоналиев 2-мартта Бишкекте камактагы мурдагы депутат Садыр Жапаровду колдоо боюнча митингди алып барган. Жапаровду бошотууну талап кылган митингдин соңунда чогулгандар менен милиция кагылышкан. Күч органдары митингдин катышуучуларын күч менен таратып, 170ге жакын адамды кармап, 4 камакка алынган. Орусиянын президенти Владимир Путиндин басма сөз катчысы Дмитрий Песков коронавирус жугузуп алды. Бул тууралуу кабарды ТАСС агенттиги билдирди. Өткөн айдын аягында орус премьер-министри Михаил Мишустинге да коронавирус жукканы белгилүү болгон. Өкмөт башчынын милдетин убактылуу аткаруу биринчи вице-премьер-министр Андрей Белоусовко жүктөлгөн. Орусияда соңку бир күндүн ичинде COVID-19 жуккан дагы 10899 адам аныкталды. Ооруга чалдыккандардын саны 232000 ашты жана мындай көрсөткүч менен Орусия АКШдан кийинки эле 2-нчи өлкө болуп калды. Акыркы бир күндүн ичинде бул өлкөдө сөз болуп жаткан илдеттен 107 адам жан берген. Ооругандардын жалпы саны 2116 киши болду. Жалпысынан 43,5000 киши айыкты. Таджикистан коргоо министрлиги бардык аскер бөлүктөрүнө карантин киргизип, жоокерлер менен туугандарынын жолугушуусуна тыюу салды. Коргоо министрлигинин басма сөз кызматы бул чечим катардагы жана офицердик курамдын коопсуздугун камсыздоо максатында кабыл алынганын билдирди. Аскер бөлүктөрүндө массалык иш-чараларды өткөрүүгө тыюу салынды. Ашкана жана казармалар дезинфекцияланууда. Ошол эле маалда өлкөдө куралдуу күчтөрдүн катарына кызмат өтөө үчүн аскерге чакыруу өнөктүгү 31-майга чейин уланат. 2005-жылдын 13-майында Өзбекстандын Анжиян шаарындагы Бабур аянтындагы кандуу окуяга 15 жыл болду. Расмий маалымат боюнча ал демонстрацияда 187 киши мерт кеткен. Көз карандысыз булактар курман болгондор андан бир нече эсе көп экенин айтып келет. Эл аралык коомчулуктун көз карандысыз иликтөө жүргүзүү сунушуна ал кездеги президент Ислам Каримовдун бийлиги буга макулдук берген эмес. 2005-жылдын 13-майында айрым жергиликтүү жашоочулар Өзбекстанда тыюу салынган Акрамия кыймылынын мүчөсү диний экстремист деп шектелген 23 ишкердин абактан бошотулуусун талап кылган. Демонстрация учурунда экономикалык жана социалдык абалдын начардыгына карата да нааразылык айтылган. Митингге чыккандар өлтүрүлө баштаганда жүздөгөн киши Кыргызстанга качып өтүп, кыргыз өкмөтүнүн жана эл аралык уюмдардын көмөгү менен Сузак районунун Карадарья айылынын аймагында баш калкалашкан. Жогорку кеңештин депутаты Элвира Сурабалдиева Facebook баракчасы аркылуу Бишкек шаарынын мэри Азиз Суракматов тараткан билдирүүсүн сындап чыкты. Эске салсак, Суракматов 11-майдагы брифинг учурунда карантин эрежелерин бузгандар, беткап тагынбаган жарандар үчүн жарандык коргонуу жөнүндө мыйзамдагы өзгөртүүлөр күчүнө киргендигин белгилеп, анда карантиндик эрежелерди бузгандарга ири өлчөмдө айып каралганын билдирген. Нарушение санитарно-эпидемиологических правил, санитарных правил. Санитардык-эпидемиологиялык эрежелерди, гигиеналык ченемдерди бузуу 1000-27 000 сомго чейин айып пулга жыгылат. Ыйгарым укуктуу органдардын чечимин же талаптарын аткаруудан баш тартуу тартибин бузуу 3000-13 000 сомго чейин айып пул салынат. Өзгөчө кырдаал тартибинин талаптарын бузуу 15 000 сомдон 60 000 сомго чейин айып пул төлөйт.
Бирок Бишкектин мэри эмнегедир бет кап тагынган эмес. Социалдык тармактын колдонуучулары Сурахматов өзүнө өзү айыппул салып, башкаларга үлгү болсун дешүүдө. Принимаются все меры для того, чтобы уменьшить контакты именно тех лиц, которые являются потенциально опасными. Сурабалдыева аталган чечинди туура эмес деп эсептейт. Айтымында карантинде кыйналып турган жарандар үчүн айыппулдун өлчөмү өтө жогору экенин, жада калса бул маселени жогорку кеңештин комитет жыйынында көтөрөрүн жазган. Эл өкүлүнүн айтуусунда айыппул салуудан биринчи калкты акысыз коргоо каражаттары менен камсыз кылуу керек деп эсептейт. Сурахматов илдеттен сактануу эрежесин бузгандарды айыппул менен жазалагысы келген, бирок эки тараптуу кайчы пикирди тең колдогондор бар. Азыр маска тагынбай жүргөндөргө 5000 сомдон штраф татты. Макулсузбу шуга? Макул эмесмин. Иштебесе азыр элдер эл деле багып атпайбы? Кантип төлөшөт? 5000 вообще жок. Койгулачы айланып кетейиндер. Эми 5000 деген азыр кичине көбүрөөк болду. 500 сом болсо нормально болмок. Мен азыр чыктым да үйдөн билген жокмун. Билбейм, ал мэр өзү кабыл алган эме го дейм э. Закон билбейт экен мындай. Билбейм, ушу оору барына деле ишенбейм. Ошон үчүн билбейм, турабы деле тура эмеспи. Ну, өзү сказали, штраф, значит штраф. А что еще делать? Против закона не пойдешь. Бишкекте коронавирустун кооптуу очогу деп эсептелген 98 жер бар. Оорунун таралуусу да борбордо күчөп жатат. Андыктан сактануу зарылдыгы күч. Эксперттердин айтымында азыр беткапты чечип салуу эрте. Бардыгыбыз каяка барбасак мындай кичине элдер чогула турган жер болсо, магазин болобу же мындай общественный транспорт менен жүрсөк дагы, же бир офистерге барсак дагы жолуканга маска тагылыш керек. Анан бул жөнүндө ар кандай ойлор бар, пайдасы барбы жокпу деген. Бул эле маска тагынганда кишине мындай вирустун чачылышы азаят да. Учурда штабтын өкүлдөрү мэрия биринчи кезекте айыппулду элге жарыялагандан мурун жакшылап маалымат берүү керек дешет. Бул бир штуулу жакшыраак маскасы 27 сом турат. Күнүнө адам мына эми соодакер базарда турса адамга бир 3-4 маска керек. Анан кечээ мэр өзү сүйлөп атат да, анан өзү маска тагынбайт. Биринчи ошо штрафын төлөсүн. Бул жаран видео кайрылууда бейтаптар кислород менен дем алып жатканын жана коронавирусту олуттуу кабыл албай жаткандарга карантиндик эрежелерди так сактап үйдөн чыкпай олтурууга чакырган. Бул жакта мына адамдар кислород менен дем алып атышат, жакта дагы кислород менен дем алып жатышат. Азыр дүйнө жүзү коронавирус менен алып урушуп жатат. Ошондуктан эксперттер инфекциянын жайылышын кескин азайтууга жетишкен Түштүк Кореянын тажрыйбасында окуп чыгуу керек дешет. Эпидемиясы күч алып жаткан маалда бир күндө 909 адам коронавирус жуктуруп алганы аныкталса, азыр аталган мамлекет инфекциянын өсүшүн тизгиндөөгө жетишти. Түштүк Кореяда карантин эрежелерин бузгандыгы үчүн 3 миллион вон же 2500 доллар айыппул салынат. Адамды унаадан түшүрбөй тесттен өткөрүү үчүн 43 диагностикалык станциялар түзүлгөн. Бул ыкманы азыр Канада жана АКШ колдонууну көздөп жатышат. Ал эми бизде болсо, башка өлкөлөргө салыштырмалуу айыппулдардын өлчөмү көп эмес. Анда медиктердин жарандардан жалгыз суранычы карантиндик эрежелерди бекем сактоо. Айжигит Матраимов, Азиз Самарбеков, 7-канал, Бишкек.